Бүгүн 15 декабрь, күнгө карай жума. Баардык мекендештерибизди ушу жума майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ал эми биз жума күндөрү ар дайым ден соолукка кам көрүп келебиз. Бизде машыктыруучуларыбыз бар. Бизде Чолпон айым машыктыруучубуз, йог машыктыруучубуз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Намаскар. Жана Намаскар. ошондой эле өзүнүн Людмила. окуучусу Людмила айым менен келген. Куш келиңиздер. Намаскар. Доброе утро. Намаскар. Вы прекрасно выглядите. Как ваше Спасибо огромное. настроение, Люда? Эң. Замечательно. Все. Азаматсыз, Людмила айым ушундай 50 жаштан өткөн экен, бирок андай көрүнбөйт, жаш эле кыздардай көрүнөт. Татты чай ичи бир сири. Бул комплимент. Келиңиз, бүгүн кандай көнүгүүлөр жасайбыз? Бүгүн бир аз аба ырайы суук болуп калыптыр. Ошон үчүн и азыр уже алдын ала биле баштады эмне кыларыбызды. Бүгүн күн менен учурашабыз. Албетте, ал бир аз татаалыраак асана, ошон үчүн бир аз машыгуу түрүндө падахастасанадан баштайбыз. Анткени мурдакы көрсөтүүбүздө Нияз айткан ошол көнүгүүнү жакшылап көрсөтүп бересизби деп. Ооба. Кеттик. Албетте. Падахастасанадан негизи башталат менин таңым күн сайын. Ооба. Эшикте күн жок болсо дагы бизде бар, э? Ооба. Кеттик. Албетте, күн биздин ичибизде. Туура. Кеттик, жүрөгүбүз. падахастасана. Дем алып. Бүгүн 15 декабрь, күнгө карай жума. Баардык мекендештерибизди ушу жума майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ал эми биз жума күндөрү ар дайым ден соолукка кам көрүп келебиз. Бизде машыктыруучуларыбыз бар. Бизде Чолпон айым машыктыруучубуз, йог машыктыруучубуз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Намаскар. Жана Намаскар. ошондой эле өзүнүн Людмила. окуучусу Людмила айым менен келген. Куш келиңиздер. Намаскар. Доброе утро. Намаскар. Вы прекрасно выглядите. Как ваше Спасибо огромное. настроение, Люда? Эң. Замечательно. Все. Азаматсыз, Людмила айым ушундай 50 жаштан өткөн экен, бирок андай көрүнбөйт, жаш эле кыздардай көрүнөт. Татты чай ичи бир сири. Бул комплимент. Келиңиз, бүгүн кандай көнүгүүлөр жасайбыз? Бүгүн бир аз аба ырайы суук болуп калыптыр. Ошон үчүн и азыр уже алдын ала биле баштады эмне кыларыбызды. Бүгүн күн менен учурашабыз. Албетте, ал бир аз татаалыраак асана, ошон үчүн бир аз машыгуу түрүндө падахастасанадан баштайбыз. Анткени чыгарабыз. Ушундай амалда канча жолу кыласыз, Нияз? Төрт же сегиз жолу. Нияз, сен азаматсың. Кеттик, бир аз жылып калдык. Албетте, Нияздын айтканы туура, достор, эгерде бул эң жөнөкөй асана, бирок ушундай аябай сонун таасири бар биздин бүт дене мүчөлөрүбүзгө, анткени жылый баштайбыз. Анан биякта вилочковая железа же болбосо башкача аты тимус. Биздин иммунитет чыңдоочу, биздин Т клеткалардын бөлүшүнө көмөк берчү жакшынакай ички секреция бези. Кеттик, эми бир аз татаалдатып, сурья намаскар көнүгүүсүн жасайбыз. Сурья бул күн, намаскар күн менен саламдашуу, учурашуу. Кеттик. Бир аз жөө дебедимби, бир аз жай баштайбыз. Жөө жана жай. Дем алып, артты көздөй карап, дем чыгарып, колдун учтары жерде. Бүгүн 15 декабрь, күнгө карай жума. Баардык мекендештерибизди ушу жума майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ал эми биз жума күндөрү ар дайым ден соолукка кам көрүп келебиз. Бизде машыктыруучуларыбыз бар. Бизде Чолпон айым машыктыруучубуз, йог машыктыруучубуз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Намаскар. Жана Намаскар. ошондой эле өзүнүн Людмила. окуучусу Людмила айым менен келген. Куш келиңиздер. Намаскар. Доброе утро. Намаскар. Вы прекрасно выглядите. Как ваше Спасибо огромное. настроение, Люда? Эң сонун. Замечательно. Все. Азаматсыз, Людмила айым ушундай 50 жаштан өткөн экен, бирок андай көрүнбөйт, жаш эле кыздардай көрүнөт. Татты чай ичи бир сири. Бул комплимент. Келиңиз, бүгүн кандай көнүгүүлөр жасайбыз? Бүгүн бир аз аба ырайы суук болуп калыптыр. Ошон үчүн и азыр уже алдын ала биле баштады эмне кыларыбызды. Бүгүн күн менен учурашабыз. Албетте, ал бир аз татаалыраак асана, ошон үчүн бир аз машыгуу түрүндө падахастасанадан баштайбыз. Анткени денеңди тонуста алып жүргөнгө деп коебуз го, жардам берет. Азамат. Жан дүйнөнүн тынчтыгы дагы деп коет экен го. Ооба, үчүнчүдөн, баягы руханий мындай тазаланасың да жаман энергетикадан. Ооба. Ылдый карайбыз. Собачка вниз. Ушул учурда биздин буттарыбыз да иштеш керек. Буттун учтары менен жакшылап тирелип, куймулчакты ичти көздөй тартып, ичти тартабыз. Оң бутубуз. Кайра тоого кетти. Кайта тоого чыгабыз. Бүгүн өзгөчө сулуусуздар, комплимент айткым келип турат. Чоң рахмат. Йоганын таасири аябай жакшы болуш керек деп атам да. Бүт баары иштейт, йогада айтылган Ар бир нерселердин баары. келген сайын эле сулуу болуп баратасыз. Рахмат. Күчүк асманды карап турат. Дем чыгардык. Собачка вниз, күчүк ылдый карап турат. Прыжок. Колдун учтары жерди тирейт, баш бармактар кармап, белибизди ийебиз да. Намасте. Азаматсыз. Муну канча жолу жасаш Бул керек эле? негизи 12 ирет кылыш керек. 12 ирет. Бирок бизде бир аз студиябызда биз мындай кылабыз: канча адам бар, ошончо жасайбыз. О. Эми соңкусу келип, соңкусу кылып, гаруданы жасап коелу. Ооба. Жөнөкөй гаруда. Канаттуулардын падышасы. Нияз, сен азаматсың. Кээде деген бош убактысы болгондо өзүңүздүн студияңызга тренер кылып алып алыңыз. Сиз дагы көп жактарда Жарым иштейт ставка менен. эмессизби? Ооба, тиги жакшы эле иштеп берет. Ошол Албетте. убактым болсо иштейт элем, бирок. Нияздын убакыты аябай тар, билем. Бирок мага жагат, эң башкысы эртең. Бүгүн 15 декабрь, күнгө карай жума. Баардык мекендештерибизди ушу жума майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ал эми биз жума күндөрү ар дайым ден соолукка кам көрүп келебиз. Бизде машыктыруучуларыбыз бар. Бизде Чолпон айым машыктыруучубуз, йог машыктыруучубуз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Намаскар. Жана Намаскар. ошондой эле өзүнүн Людмила. окуучусу Людмила айым менен келген. Куш келиңиздер. Намаскар. Доброе утро. Намаскар. Вы прекрасно выглядите. Как ваше Спасибо огромное. настроение, Люда? Эң сонун. Замечательно. Все. Азаматсыз. Людмила айым ушундай 50 жаштан өткөн экен, бирок андай көрүнбөйт, жаш эле кыздардай көрүнөт. Татты чай Эми ичи бир сыйра. Бул комплимент. Келиңиз, бүгүн кандай көнүгүүлөр жасайбыз? Бүгүн бир аз аба ырайы суук болуп калыптыр, ошон үчүн Нияз азыр уже алдын ала биле баштады эмне кыларыбызды. Бүгүн күн менен учурашабыз. Албетте, ал бир аз татаалыраак асана, ошон үчүн бир аз машыгуу түрүндө падахастасанадан баштайбыз, анткени жакшынакай вариациялары бар. Мисалы, бир цикл бул бир бутуң. Мындай Анан кайрылгандар да бар эле. Экинчи бутуң, ооба, азамат Нияз. Мындай диагональ боюнча дагы бар, анан колдорду чойгон гарудалар да бар. Биз болсо эки көнүгүүсүн эле жасадык. Эмкиде калгандарын көрсөтпөйлү. Албетте. Сөзсүз Албетте. түрдө. Рахмат сиздерге. Ооба. Сиздерге да рахмат. Ийгилик. Люда, спасибо вам за доброе и здоровое утро. Вам Приходите к нам спасибо. почаще. Спасибо. Намаскар.